Банктык жеке сейфтерди ижарага алуу — сиздин байлыгыңызды сактоонун ыңгайлуу ыкмасы. Оптима Банк сизге ишенимдүү сактоочу жай берүү үчүн бардык зарыл шарттарга ээ. Жеке банктык сейфтер төмөндөгүлөрдү сактоо үчүн каралган: иш жана жашыруу документтерди, акча каражаттарын жана баалуу кагаздарды, искусство буюмдарын, антиквариатты жана зергер жасалгаларын, санариптик маалыматты алып жүрүүчүлөр боюнча баалуу маалыматтарды жана башка баалуулуктарды. Коммерциялык банктардын сактоочу жайларына карата талаптар абдан жогору. Ошондуктан банктык сейфте сиздин баалуулуктарыңыз башка жерлерге караганда ишенимдүү сакталат. Жеке сейф — бул тигинен турган, атайын жайда жайгаштырылган, ага жетүүнүн заманбап системалары, өрткө каршы жана кайтаруу системасынын сигнализациясы менен жабдылган анча чоң эмес темир ящик. Жеке сейф ар кандай конструкциядагы эки ачкыч менен жабдылган. Бир ачкыч кардарга, ал эми экинчи ачкыч банктын кызматкерине берилет. Жеке сейфти ачуу жана жабдууну эки адам — сейфти ижарага алган кардар жана банктын кызматкери гана аткарат. Бул болсо жеке сейфке башка адамдардын кирүү мүмкүнчүлүгүн чектейт. Ал гана эмес, кардар ачкычын жоготкон учурда да. Сиз өргүүгө чыкканы жатасызбы жана үйдө калуучу документтердин жана акчалардын сакталып турушуна тынчсызданып турасызбы? Сиз квартира сатып алууну пландап жатасызбы жана сизге ири суммадагы накталай акча үчүн коопсуз жер керекпи? Сиз өзүңүздүн документтериңиздин жашыруундуулугун сактагыңыз келеби? Абдан баалуу нерсеңизди сактоого ишенимдүү болушуңуз маанилүүбү? Оптима Банк тарабынан сунушталып жаткан жеке банктык сейфтерди ижарага алуу боюнча ишенимдүү жана заманбап кызмат көрсөтүүдөн пайдаланыңыз. Жеке сейфтер күнү түнү Ички иштер министрлигинин жана банктын коопсуздук кызматынын кызматкерлери тарабынан кайтарылат. Муну менен бирге жашырындуулук принциби сакталат. Сизге сейфке баалуулуктарды жайгаштыруу жана аларды сейфтен кимдир бирөөнүн контролдугу жок алуу мүмкүнчүлүгү берилет. Жеке сейфтерди ижарага алууну тариздөө үчүн инсандыкты күбөлөндүргөн күбөлүктү көрсөтүү, келишим түзүү жана ижарага төлөө керек. Оптима Банктын уячаларын ижарага алуудан сырткары, квалификациялуу банк кызматчыларынын жардамы менен баалуулуктарды ташуу боюнча кызматтарды сунуш кылат, башкача айтканда, инкассация. Оптима Банктын уячаларын ижарага алуудан сырткары. Инкассация — баалуу жүктөрдү жана накталай акчалардын көп суммасын, валюталарды же маанилүү документтерди коопсуз ташуу. Муну ыкчам аткаруу керек. Өмүрүңдү жана акча каражаттарыңды тобокелдикке салбастан, Оптима Банктын кызматынан пайдалансаңыз болот. Инкассация жана банктык сейфтерди ижарага алуу. Оптима Банктан сиздин баалуулуктарыңызды алып келүүгө жана коопсуз сактоого мүмкүнчүлүк берүүчү заманбап жана ишенимдүү кызмат көрсөтүү. Оптима Банк — кынтыксыз кадыр барк менен 20 жылдан ашык ийгиликтүү тарыхы бар.